Карасаңыздар, мунусун катуу коет деп атат кичинекейин, бирок наркы дагы тоготпойт экен, чоң экен. Койдурчу дагы, могу беш бешке дагы чабылып жүргөн дейт, жүдө катуу. Үчүнчү кезектеги өспүрүм тайыбыз ушул экен. Мына экинчи аты аябай ыкчам, курч, жеңил, таш мынтык, таш чайнар деп атат. Азыр мунусунун маалыматын береличи. Бу тарлык кылып атат аттын могул жери, бирок болду, болду, иним, болду, болду, жарайт, жарайт. Биринчиси ушул ат экен. Момунда болгон жоон олбурлуу ат издегендер болсо, кабарлашасыздар. Буну дагы жеңил баада чыгарам деп атат. Ары бери бастырчы, иним, баскан турганын байкаңыздар, анан токтотуп, мен маалыматыны бир четинен алып берейин. Чүдө доктур өзү, бул жигит доктур. Иним, сурачы келем. Биринчи ат ушул экен, а тааныштыралы, маалыматын берели. Өзү негизи Өзгөндөн келген ат экен ака. Шаарлык ателебиз, анан андан бизге өттү да азыр. Түбү? Эки асы. Эки асы, 5 жаш. Оруспу, абаканбы? Жок, атасы карабайыр, эдеси карабайыр, атасы ушундай абакан, ушундай экен. Аралаш экен да, аргын экен да. Жашыны канча дедің? Эки асы. Эки асы, 5 жаш. Бою канча чыгат, иним? Боюн өлчөп көрбөдүк, ака. Көз өлчөмгө? Көз өлчөмгө 1,55тин үстү да. Жакшы. Метрге тартып көрө берет. Ден соолугу жакшыбы? Ден соолугу жайында экен, ака. Буту колу тазабы? Колу таза. Жакшы экен. Баасы канча, иним, кашка аттын? Баасы жөн эле алып 250 000 деп койдук, ака. 250 000 базар баасы экен да, мындайча айтканда. Баасы. Жакшы экен. Мына жагы, бирок алды аябай бештүү, жуун экен. Жеңилби, зыртылдап атат? Жеңил экен, ака. Такалары да өсүп кетти, кыйладан бери такал эмнеге окшойт, а? Арт жактары соору. Эли үстү аябай толо болсо керек, э? Буну минип көргөндөн анан кийин айтат да. Ошол жака бастырчы, арт жагын көрсөтөлү. Кайтар. Бурулгандары жакшыбы? Жакшы, болду, кайта бер, иним. Баасы 250 000 экен. Мынакей. Ушул ат экен. Иним, жакшы экен. Номерди айталы: +996 59 000 559 00 00 65 43. 65 43. WhatsApp прямой барбы? Ооба, WhatsApp прямой. Аттар каерде болот, иним? Аттар ушу Булешингеде болот. Булай Көшүнгөн ылдый жагы экен, а Гайдар мектептин жаны. Жакшы экен. Ысып телефондорду таштап атат. Токтой турчу, кел. Мына эми могул жерден биз бул аттын маалыматын баштайлы. Кел, иним, доктур, бунун маалыматын бере берели. Бул маалымат өзүбүздүн эле билип жүргөн жылкы бул. Ушул айылдын атыбы? Эми ушул айылдын эле Жаңылкандын аты. Жашы кандай? Жашы эки асы. Бул да эки асы, 5 жаш. Ооба, 5. Тек кулагы жакшы деп аттыңбы? Кулагына жооп, ака. Жаш балдар чаап ойносо жыргайт экен да. Ооба. Жаш баланы үйрөтө турган ат, ака. Чабылып жүргөн атпы? Чабылып жүргөн, беш бешке деле чабылып жүргөн ат. Ден соолугу баары мыкты, иним. Ден соолугу да кааласа жакшы. Бою канча чыгып калат? Бою 1,53. Үч чыгып калабы? Нары береси 1,55ке чейин да. Баасы канча? Баасы жөндөй эле кылып базар баасында 190 коюп койдук, ака. 190. Жакшы. Нары бери бастырчы. Жеңил, ыкчам ат экен. Чакан. Болду, кайта бер, иним. Ал тек улак чаап ойной турган ат экен да. Жакшы экен. Болду, болду, иним. Чаңын түрдүң. Болду, жарайт. Чаңып кетти. Бери кайт. Болду, болду, иним, бастыра бер. Баасы 190, кеми бар экен. Мен жакындан тартып коеюн. Болду, ушундай коё тур. Мурдуларын карачы. Көздөрүн карачы, фонарик болуп турган. Омуроосу, туяктары, такалары такалай турган болуп калып өзү, а? Жакшы. Болбой калды, ака. Могул жака бастырчы, иним, арт жактарын көрсөтөлү. Бастыра бер, э. Болду, кайта бер. Ушул ат экен, экинчи аты, туугандар. Жаккан болсо, мына буга кабарлаша бересиңер. Жаш балдарга алып берем, ойнотуп, улак чаптырам десеңиздер. Жаш балдарга, чоңдорго деле жарайт, ака. Жарай береби? Жакшы экен. Болду, кайта бер, жарайт. Үчүнчү кезектеги өспүрүм тайыбыз ушул экен. Азыр бул тайдын дагы мен маалыматын бир четинен алып берейин. Жаккан болсо, буга кабарлашасыздар. Бастырчы, иним, доктор, нары бери бастырчы. Болду, кайта бер. Кел, иним, эми бул тайыңдын маалыматын бере берели. Жашы кандай? Жашы калтыбай. 1 жаш, калтатай, жабагы, 1,5 жашта эми, а? Ооба. Теги боюнча кандай, кыргыз Теги атпы? боюнча смеш дейт канча. Канча аралашты? Аралаш бекен? Ооба, аралаш. Аксыдан келген ака. Муну ошо сузак балдар алып, анан кийин мен алганмын да муну. Бою канча чыгып калат, иним? Боюн точно билбейм, бирок ошо балдар өзү айтты эле, биз өзүбүз алабыз деп номерин деле берген, таппай койдум да номерин. Кайра сатсаңбы? Ооба, кайра сатсаң, өзүбүз алабыз деген да. Ден соолугу баары мыктыбы? Ден соолук, кудай кааласа, жайында. Жеп ичкени жакшыбы? Вообще күчтүү жеп. Быйылдан кийин кунан болот да ошондо, а? Ооба, быйылдан кийин. Мына маңдайы. Баасы канча, иним? Баасы 150 деп чыгарабыз экен. 150 кеми болобу? Кичине кеми бар, бирок Төшү. өзү кымбат алынган да бул жаныбар. Туяктарда тик экен, бирок карачы. Өтө күчтүү жеп эндичи. А? Арпа берип койгон, жаман күчтүү жеп коет. Жакшы. Ол өтө жок. Ар жак айдачы, иним, арт жагын көрсөтөлү. Туяктары мощный экен бирок тайдын. Аттардан кетпейт да бул жаныбар. Аттара токтоп калабы? Болду анда, жарайт. Ушул экен. Үчүнчү тай. Э? Болду, кайта бер. Кой. Койдо кайтарып жүрөт да өзү. Жакшы.